Eldar alıp geldim. Murda köprünü sıraydı ile, yolu sıraydı ile. Balabakçan sıraydı ile, su çıkarganı sıraydı ile. Azır emni olup aradasınlar, ıntımak bolsunlar bolot bile, sayas madeniyatı bizge görsötsünler bolot bile degen maselen aytıp atat. Eldin ün jetkizü men deputat katar milletim. Oşol güçtü, oşol duktu, oşol demdi tışka görsötölü. Menin bir tilegim oşol. Urmattuu berekelerim. Kaçan ıntımak bolot, ıntımak kaçan bolot. Men bir dekeni baykadım ushul parlamenttegi Allah kubal ökmöt menen parlamenttin мамилеси элдин маанайына кадимкидей таасир этет экен. Бирөөнүн ызатын аброюн тебелеп эч качан ызат аброюга жетпейсиң. Күч менен, бийлик менен, байлык менен, машина менен, алтын күмүш менен эч ким ызат аброй таба албайт. Бизге чейин канча бай өттү, канча бий өттү. Азыр топурагы торко болсун. Биз тебелеп турган чөптөр бир кезде сүздөсүп турган болот. Топурактан жаралганбыз, топуракка кайра кетебиз. Бийлигибизге таянып текеберди кылбайлы. Бир адам ушундай байлыгына, бийлигине таянып текеберди кылганда бир даанышпан айткан экен. Ичиңди жарса эмне чыгат билесиңби деп. Бул бир. Улуу сөздү уят жок, кандай тамчыдан жаралдың эле өзүң жеркең деп. Ушуну эстеп кой деген. Өлгөндөн кийин 3 күн көмүлбөй калсаң акыбалың кандай болот? Ушуну эстеп кой деген. 9 тишиң жуулбай 2 күн жүрсөң, жаныңа ким келип сүйлөшөт? Ушуну эстеп кой деген. Топурактан жаралып, топуракка кетебиз. Ошон үчүн бул жерде канча депутат отурду? Канча министр келди? Канча өкмөт башчы, канча президент чыкты? Биз сизден сенге бир да көтөлөк болчубуз. Ушунчалыкка түшүп кеттикпи? Эми мен башка бирөөгө айткан жокмун, өзүм айтып атам. Анткени өзүмдүн кулагым, өзүмдүн жүрөгүм өзүмө жакыныраак. Ызатты бийлик бербейт, байлык бербейт. Ызатты жараткан берет. Ниетиңе жараша, пейлиңе жараша, адебиңе жараша, ынтымагыңа жараша. Бирок элдин арасына барганда, чынын айтам, бул сам жолду деч ким сураган жок, каналды деч ким сураган жок. Ынтымак болушубузду каалап атат. Бүт сүйлөгөн ошол. Мен ойлодум эле мурда Кытай шоу бизнестин жылдыздарын көп көрөт деп. Азыр эң көп көргөн биздин ушул жердеги талкуубуз экен. Бир эле Кыргызстан эмес, бүт дүйнө көрүп атат. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, замандаштарым, эч ким жүрөгүнө кабыл албасын, болгон ынтымак бололу деп атам. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп ошол айтылат. Эгер ынтымак кетсе, башындан алтын так кетет деген ошол болот. Алтын тажы кетет деген алтындан алтын так кетет деген ошол болот. Кудайым колдосун, коргосун. Бир сөз бар дагы. Адамга таянба дейт, бир күнү өлүп калат дейт. Дарага таянба, бир күнү урап калат дейт. Дубалга таянба, бир күнү кулап калат дейт. Таянсаң иманыңа таян. Таянсаң жаратканга таян. Бирибизге таянып отуруп, бирибизди көңүлүбүздү ортолбайлы. Өмүр кымбат, өмүрдөн да көңүл кымбат. Биз бул жерден саясий маданиятты көрсөтөлү. Жараткан бизди текебердиктен сактасын, арабызга ынтымак берсин, өзү колдосун, өзү коргосун, өзү жолдосун. Кыргызстаныбыздын келечеги кең болсун. Биз кандай болсок, Кыргызстан ушундай болот. Биздин ынтымагыбыз, биздин бирибизге болгон колдообуз, коргообуз, бирибизге болгон түшүнүүбүз, бирибизге болгон сый урматыбыз Кыргызстандын баркы, кадыры, аброю. Чоң рахмат.